Казакстан биз үчүн мындан да кыйын учурларда чек араларын жапкан. Эми өткөнгө кайрылбайлы дедим эле. Кыйналып турганда бизге ошондо ун керек болчу, азыр ун керек эмес, кудайга шүгүр. Бизде аманчылык, тынччылык, эки колубуз, эки бутубуз бар, өзүбүздү өзүбүз бага алабыз. Анан кийин эгерде добуш бере албасаң, башка болсо, пиарланбай, канды башканы оозуңа алып сүйлөбөстөн, жакшынакай кылып туруп, унчукпай олтуруп бергиле. Көрдүңүзбү, решать будете вы. Азыр бир депутатыбыз сурады: ким жоопкерчиликти алат, эгерде бир кыргыз жокер бирдеке болуп кетсе? Мен дароо айтам: депутаттар алат. Мен адамдын каны үчүн жооп бергенге даяр эмесмин, туура түшүнүңүздөр. Анан бул жакта конституция маселеси бар. Дагы деле айтып атасыз. Мен ойлойм, менин пикиримде, расмий Эртең Нуржигит Кадырбеков жооп бербейт да, ал отурат ошо бир креслосунда, мен адамдардын канынан корком деп коет. Ошондуктан, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, сизди мен иним катары как сыйлаймын, бирок оозуңузга баягы жаман сөздөрдү албастан, чечим кабыл алып берүүгө, тезирээк кабыл алып берүүгө, урматтуу депутаттар, суранабыз. Чечим кабыл ала турган болсок, бул конституцияга ылайык келбей калат, биз конституцияны бузган болобуз. Мен түшүнөм, ОДКБнын алкагында биздин милдеттенмелерибиз бар, бирок 11-статьяны караңыз, төртүнчү пунктты караңыз, үчүнчү: использование вооруженных сил Кыргызской Республики для решения внутригосударственных политических задач запрещается. Кыргызчасы: кайсы бир өлкөнүн, мейли, ички саясий кандайдыр бир тирешин же тапшырмаларын чечүүгө куралдуу күчтөрдү колдонууга тыюу салынат деп биздин башкы мыйзамыбыз көрсөтүп атат. Түшүнүп атам, рахмат. Если разрешите, тогда я отвечу. У вас в вопросе сразу три, по моему, было позиции, я все три прокомментирую. Сиз башында айтып кеттиңиз определение боюнча, ошодон акыркысынан баштайын. Пункт 3 статьи 11, он касается, конечно, наверное, в большей степени внутри Кыргызстана вопросов. Но вот пункт третий, который касается использования по вопросу решения внутригосударственных политических задач запрещается дегенчи, это внутри Кыргызстана. Но вы затронули самый главный вопрос, который важен сегодня, чтобы и вы, вообще вот три-четыре уже человека на это обратили внимание. Был вопрос о том, является это агрессией или нет. Открытый вопрос. Является ли это терроризмом или нет. Открытый вопрос. Здесь прямых ответов ждать от кого-либо сложно. Это вам решать. Теперь второй момент, самый важный. Есть международное обязательство ОДКБ. Я сам юрист международного права, да, специализируюсь. Обязательства, они есть, есть процедуры, было обращение, и страна обязана это рассмотреть. Но Түшүнүңүздөр, депутаттар алты сурады, ким И как вы решите, так и будет. Рахмат. Это обязательство. Вот так вот надо понимать. Рахмат, Аяз Батыркулович. Мен түшүндүм. Көрдүңүзбү, решать будете вы. Азыр бир депутатыбыз сурады: ким жоопкерчиликти алат, эгерде бир кыргыз жокер бирдеке болуп кетсе? Мен дароо айтам: депутаттар алат. Мен адамдын каны үчүн жооп бергенге даяр эмесмин, туура түшүнүңүздөр. Анан бул жакта конституция маселеси бар. Дагы деле айтып атасыз. Мен ойлойм, менин пикиримде, расмий түрдө толкование керек. Балким, бул маселени биз Конституциялык сотко дагы беришибиз керек, бизге түшүндүрүп берсин ушул статьяны. Сиздин пикириңиз бул субъективдүү пикир. Чоң рахмат. Рахмат. Сөздү Акылбек Үсөнбекович сурап атат. Акылбек Үсөнбекович. Кошумчалап эле коеюнчу, ошо 11-статьянын экинчи пунктусунда айтылып атпайбы, орусча болуп калды, орусчасын: разрешение по каждому случаю отправления частей вооруженных сил Кыргызской Республики за пределы территории Кыргызской Республики принимается Жогорку Кеңешим. Биз ошон үчүн келдик сиздерге, разрешение алган үчүн. Врач, эгерде хирург операцияга кирип баратса, ал дагы жоопкерчилигин мойнуна алып кирип баратат да. Ал такыр оорубайт, эчтеке жугузбайт деп биз ага гарантия бере албайбыз да. Военный дегендер дагы ошондой. Мына кыргыз өкмөтү мойнуна алды, кыргыз өлкөнүн жетекчиси мойнуна алды жоопкерчиликти. Туура, бул договор о коллективной безопасности дейт. Биз ошол эки договорго кол коюп бергенбиз. Маданий суверенитетибизди коргой алабызбы? Коргой алабыз. Экономикага аракет кылсак болобу? Болот. Саясий суверенитетибизди ким талашып атат? Эч ким талашкан жок. Бирок согуш, военный суверенитетибизди биз колдой албайбыз жалгыз өзүбүз. Эгерде биздин башыбызга мүшкүл түшсө, иш түшсө, бөлөк парламенттер ушинтип обсуждать этип отура берсе, биздин эмнебиз калып калат? Биз ошондуктан ошо ОДКБга кирип атканда, мен да жаш депутат болчумун, колдоп, ушунекиндей агрессия боло турган болсо, бири бирибизди колдойлу деп ошондо жардам бергем. Кыргыз өкмөтү ошону мойнуна алып, сиздердин астыңыздарга келип атат. Президент. Казакстандын президенти агрессия болду деп кайрылгандан кийин түнү менен ОДКБнын президенттери, төрагалык кылган Пашинян болгон, урматтуу Армениянын премьер министри, аларга ошол эки далилдин баары көрсөтүлгөндөн кийин анан ошондой чечим кабыл алынды. Бирок ар бир жолу уруксаатты Жогорку Кеңеш берет деген үчүн сиздерге уруксаат алганы келип атабыз. Жоопкерчилигибиз ар бирибиздин мойнубузда болот бул. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Үчүнчү микрофон. Болуп атабы? Рахмат. Вот азыр юстиция министри айтып койду, я юрист международник. В Организации договора коллективной безопасности все решения принимаются на основе консенсуса. Если хотя бы одно государство будет против, решение не проходит. Все договора, которые Урматтуу депутаттар, биз жанагы бул жерде бул баягы пиар кыла турган, ар ким өзүнүн шайлоочулардын алдында же башкалардын алдында мындай бир өзүн пиар кыла турган убакыт болбой атат да азыр. А мен ачык эле айтып коеюн. Мына азыр мага маалымат келди, Ак жол менен уже Ак Тилекти жабышты. Грузы тоже, адам полностью на 100% жабышты. Эртең барып туруп Айдарбеков жооп берсин элге. Эмне үчүн бизге ун келбей калганда? Эртең ундун баасы бир кабын 10 000ге чыгып кеткенде, 1 литр бензин 100 сомго чыгып кеткенде, бул жерде мамлекет деп ойлошубуз керек да. Биз эмне, көчөдө жүргөн эле бир адамдар эмеспиз да. Бул жерге келип алып, силердин алдыңардан суранып, жалынып, жалбарып эле өзүбүз үчүн чечип аткан жокпуз. Силер үчүн чечип атабыз, мамлекетибиз үчүн чечип атабыз, коомубуз үчүн чечкенге аракет кылып атабыз. Силер, урматтуу депутаттар, коомдун жаңы шайланып келген депутаттары катары жоопкерчилик алганга тоже алыш керек жоопкерчиликти. Эртең Нуржигит Кадырбеков жооп бербейт да. Ал отурат ошо бир креслосунда. Мен адамдардын канынан корком деп коюп. Ошондуктан, урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар, мен сиздерди дагы бир жолу чакырып кетемин. Бул жерде саясат кыла турган, өзүңдү пиарлай турган же шайлоого бара турган, даярдана турган убакыт эмес. Мамлекеттик деңгээлде мамлекетибиздин башчысы кабыл алган чечим, мамлекетибиздин башчысы Садыр Нуркожоевич чечимди кабыл алды. Тигил башка мамлекеттердин башчылары менен чогуу түнкү саат 2де чечим кабыл алынды. Так, анан кийин эгерде добуш бере албасаң, башка болсо, пиарланбай, канды башканы оозуңа алып сүйлөнбөстөн, жакшынакай кылып туруп, унчукпай олтуруп бергиле. Себеби эртең азыр мына мен тревожить этип аткан себеби, азыр жети посттун төртөө жабылды. Эртең барып туруп жети посттун баары жабылгандан кийин унду желкесине ким? Кадырбеков ташып келип береби? Ким ташып келип берет? Элибизди ким багат? Элибиздин, коомубуздун ичини тынччылыгын ким сактайт? Ошондуктан, урматтуу Нуржигит Кадырбекович, сизди мен иним катары как сыйлаймын, бирок оозуңузга баягы жаман сөздөрдү албастан, чечим кабыл алып берүүгө, тезирээк кабыл алып берүүгө, урматтуу депутаттар, суранабыз. Менде дагы жоопкерчилик бар. Менде дагы жоопкерчилик бар, жеке адам катары. Саясатты азыраак кылып, же болбосо көптөгөн сөздөр айтылып кетип атат, жабык иретте өткүзөйлү. Баягы мен сиздерден суранып айттым эле. Регламенттин канчанчы статьясы эле? 36-статьясынын негизинде, 36 статьясы биринчи пункттун негизинде моундай эл аралык келишимдер, аскердик маанидеги маселелер жабык артында каралат деп. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ушул маселени же болбосо жабык артында чечип бериңиздер. Ошол боюнча азыр Чечип туруп, чечимдерди кабыл алып бериңиздер. Азыр ошол боюнча неме. Рахмат. Акылбек Үсөнбекович. Улан Бердибаевич, мен дагы ошону суранып кетет элем азыр кичине. Камчыбек Кыдыршаевич, абдан маанилүү маалымат бердиңиз, азыр чек аралар жаап атат депчи. Казакстан биз үчүн мындан да кыйын учурларда чек араларын жапкан. Эми өткөнгө кайрылбайлы дедим эле. Кыйналып турганда бизге ошондо ун керек болчу, азыр ун керек эмес, кудайга шүгүр. Бизде аманчылык, тынччылык, эки колубуз, эки бутубуз бар, өзүбүздү өзүбүз багалабыз. Ошондо деле чек араны жапкан, биз жашап кеткенбиз. Кеп анда эмес. Экинчиден, эгерде биз жоокерлерди жөнөтсөк, Казакстан ошол чек араларын ачат деген кепилдик барбы? Бул экинчи суроо. Үчүнчүдөн, башында абдан жакшы сөз айттыңыз, этика маселеси депчи. Биз. Ал өлкөлөрдүн ички ишине кийлигишпейбиз, комментарий бере албайбыз, анткени кимдин кандай позициясы бар, ой пикири бар, аны айта албайбыз депчи. Ошол эле мезгилде биз пикир айтсак, айтып атабыз, пиар, анан кийин саясий очко депчи. Жан дүйнөбүзгө, жүрөгүбүзгө кирип чыкпагандан кийин мындай чечимге келиш деле балким бир аз туура эмес. Мен сизди абдан сыйлайм, урматтайм, өзүңүздүн милдетиңизди аткарып атасыз, бул туура нерсе, бирок биз дагы пикирлерди айталы. Ошон үчүн улууга урмат дейт, кичүүгө ызат дейт. Баарыңыздардан эгерде бир аша кетсем, кечирим сурайм. Чоң рахмат. Урматтуу Нуржигит Кадырбекович, кечиресиз, мен сиз биринчи жолу депутат болуп келатасыз. Я как один из опытных депутатов, то есть политиков, знаю, кто о чем говорит, в отличие от вас. Рахмат.